Таке досум, ой, кечээ жаман түш көрдүм, ой, түшүм түлкүнүн богу дегенде, пу. Кечээ 8-мартта тиги айымдарды зомбулуктан сактайбыз деген шылтоо менен берки жанагы моундай жумшак болгон бир эркектердин баары кошо чыгып алып, жанагы лозунгусун көтөрүп алып, мен төрөбөйм дегендерин көрүп алып, бүт настроением түшөбү. Анан кашайып кечине түш көрүп атпаймынбы. Түш көрсөм, түшүмдө мен Ахмат менен Ташмат деген классташым бар да, ошол экөө үйлөнүп атыптыр. Ё-моё, үйлөнүп атса, эл чуручу, Ахмат тарап өзүнчө, Ташмат тарап өзүнчө чогулуп эле, күжү күжү болуп эле, кыз тарабы кайсы болду экен деп билбей атышат да. Эми тааныштар, чиновниктер, депутаттар да кошо жүрүп колдоп алышкан. Колдоп алышып, анан баары чогулуп алып, экөө үйлөнүп атса, «Горько, горько» деп кыйкырып атпайбы. Экөө горько болорду, ойгонуп кеттим. Ошондон баштап тамагым ооруп атат. Ойгонуп кеткен жакшы болуптур. Ошо горкада горкадан.